Кайра күтүлбөгөн жерден жок болуп кетүү керек. Ал өзүбүзчө аябай машыгууну талап кылат. Биздин казынага түшкөн кирешенин эң негизгиси эле өзөгү ушул болот. Силер сыяктуу байлыкты кашыктап чогултпайбыз. Мында чөмүчтөп бир сузганда эле толуп калат. Бул боюнча силердин ой пикириңер кандай? Анда өтө эле аша чаап кетпейбизби? Биздин үстүбүздөн секретный агентстволор иштей башташты. Аларга жиптин учугун таптырбаш керек. Жиптин учун таап алышса эле бүттү. Четинен жандырып олтуруп, бизге да жетишет. Ишти чатакка айлантып албайбызбы? Корксо да кой өлөт, коркпосо да кой өлөт. Биз деген көк жал карышкырларданбыз. Тээ башынан криминал чөйрөсүнө аралаштыкпы? Бир жерден токтоп калган суудай болбой, кыймылдап, алга карай агып турушубуз керек. Чөөт да көпкө бир орунда туруп калса, жыттанып сасып кетиши мүмкүн. Бул бир. Экинчи маселе, кандай болсо да Янгустун бандасын түп тамырынан бери кыйып жок кылуубуз керек.